Саламатсыздарбы, урматтуу жергиликтүү өз алдынча башкаруулар органдарынын жетекчилери, урматтуу депутаттар, муниципалдык кызматкерлер! Жергиликтүү өз алдынча башкаруулар союзу, биз өзүбүздүн офисибизде атайын маалыматтык ресурстук борбор ачтык. Бул борбордун негизги максаты сиздерге мына ушул Бишкекке келгенде сиздердин ишиңиздерди эффективдүү алып барыш үчүн сиздерге жардам катары мына ушундай иш орунун түзүп бердик да. Бул борборду бизге өнөктөштөрүбүз жардам катары көрсөтүштү. Бул жерде биздин эл аралык Хельветас уюму жана Өнүктүрүү саясат институту ишке ашырып жаткан жергиликтүү кызматтарды жакшыртуу долбоорунун алкагында уюштурдук. Ал эми каржылоочу тарабыбыз биздин Швейцария элчилиги. Эми бул иш орун атайын сиздер үчүн түзүлдү. Мына бул жерде келип, Бишкекке келгенде кандай материал керек болсо, кандай мыйзамдар керек болсо же кат даярдайсыздарбы, же кандайдыр бир нерсе чыгарыш керек болсо, мына колдонсоңуздар болот. Эми бул жерде баардык оргтехника мына жаңы. Мен айтып кетейин, атайын мына компьютер алынган жаңы, бул жерде интернетке байланышкан. Андан сырткары бул жерде ченемдик укуктук актылар базасына токтомго байланышкан. Бул жерде баардык мыйзамдарды чыгарып, флешкага көчүрүп алсаңыздар да болот. Андан сырткары мына биздин сканер дагы жаңы, бул жерде иштейт, принтер, баардык кагаздары менен чыгарып алсаңыздар болот. Атайын мына факс дагы бул жерге байланыштырдык, керектүү материалдарды алып жөнөтсөңүздөр да болот. Шаардык телефонго да байланышкан. Андан сырткары биз бул жерде уюлдук дагы телефонун бул жерге коштук. Бул жерде үч оператордун симкасы бар, баардыгы менен байланышып, бекер бул жерде колдонсоңуздар болот. Андан сырткары бизде чексиз колдонууга мүмкүнчүлүк берет. Бул жерде камера менен зумга байланышсаңыздар да болот. Негизи мына ушул иш ордун атайын түздүк, анткени көпчүлүк айыл өкмөттөр келгенде, муниципалдык кызматкерлер, депутаттар келип калганда Бишкекке материал чыгарат элем, бул мыйзам керек болуп атат, даярдайт элем деп көп муктаждыктар жаралат экен да. Мына ошон үчүн атайын сиздерге бул жер бош болот, кайсыл убакытта кааласаңыздар келип, бул жерден колдонуп, иштеп кетсеңиздер болот. Атайын мына журнал бар, бул жерге катталып, ким келип колдонсо, мына пикириңиздерди, сунушуңуздарды айтсаңыздар болот. Андан сырткары биздин эксперттер, мына WhatsAppта дагы берип атабыз, бул жерде дагы юридикалык консультацияларды алсаңыздар болот, керектүү дагы жардамдарды бере алабыз. Негизинен мына ушундай маалыматтык борбор сиздер үчүн атайын ачтык. Сиздер менен кызматташууну мындан ары дагы тыгыз алып барыш үчүн, сиздерге ушундай жумушту жеңилдетиш үчүн шарттарды түзүү үчүн, сиздерде болуп аткан баардык көйгөйлөрдү дагы бул жерге келип айтып калтырып кетсеңиздер, биз эксперттер менен иштеп чыгып, ал боюнча чара көрүү боюнча иштерди да жүргүзөбүз. Негизи, урматтуу биздин жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын өкүлдөрү, Союз МСУнун мына офисинде, жетинчи этажда, бизде адресибиз Киевская 96Б, 704-кабинет. Мына келип, ушул жерде кенен колдонуп, биз менен мына баардык маселелерди талкуулап кетсеңиздер болот. Күтөбүз анда, келиңиздер. Рахмат көңүл.